Көлдүн түштүк жээгиндеги ушундай келип, чет жактан келген конокторго арендага алып эс алганга ушундай боз үйлөр, түнгө ушундай түнөп эс алганга ушундай боз үйлөр бар, ушундай шарттар. Бул көлдүн түштүк жээгинде. Азыр бааларын сурайбыз. Ичинде бул жерде ашканалар бар, тамак жасап бергени. Ассалам алейкум. Бизнес кылып атасыңарбы? Конок силерди тартканы келдим. Боз үйлөрдүн немелеричи, мисалы, могу аренда паренда кандай дегендей, канча сом боз үйлөр? Боз үйлөр 2000 сом бир күнгө. Бир күнгө коноктогонго. Түнөгөнгөчү? Түнөгөнгө 3000 сом. Төшөк пөшөктөрү менен баары. Ичинде. Кыргыз боз үй, беркиндей боз үй. А немечи, мисалы, эмне деп койчу эле, тамак самактары кандай болот? Азыр мына боз үйдүн ичин тартып. Мынакей, боз үйдүн ичи. Саламатсыздарбы! Ушундай келип, ушул жерге түнөп, дагы боз үйлөр деп барасыз. Мынакей. Эс алуучулар бар азыр. Эс алып атышат азыр. Азыр неме? Боз үй, мындай боз үйлөр бар. Ичине кирип эс ала бересиңер. Немечи, коноо, мисалы деген, шаардан келди же Ош жактан келди конокторчу, анан эчтекеси жок, жөн эле машинеси менен келди, тамак самагы менен, мисалы, канча сом болсо? Жасап бере беребиз, кандай тамак заказ берсе. Мына отоктору, немелери, мына мунун ичинде отоктору бар, сууларыбыз баары даяр. Жакшысыңарбы? Газ баз. Кандайсыңар, жеңе? Мына жеңелериң пол. Ашкана пашкана баары, тамак самагы менен. Баары даяр. Зонтиктер бар, арендага берилет. Катамарандар көлдүн жээгинде. Көлдүн жээгинде катамарандар, маңдайда тир бар. Тир, аны да силер ачтыңарбы? Ооба. Жакшы. Анан бул эс алып отурганга селкинчектери бар. Закатты күтүп, жакшы экен. Ошону менен, мисалы, бир 7-8 киши келди да, анан? 7-8 киши келсе. 7-8 киши келди, мисалы, боз үй. Боз үй, бир боз үй 3000 сом. Бир боз үй 3000 сом. 3000 сом. Бир суткага. Анан тамак самагы менен, мисалы, эчтекеси жок келген, уже өзүнчө сүйлөшүп аласыңар. Продуктылар менен келип калат кээ бирөө, туурабы? Продукты менен келет. Тамагын 500 сомдон жасап беребиз бир тамагын. Бир тамак ошо 6-7 кишиге. 6-7 кишиге болобу. Же кандай? Киши болобу. Ооба. Конок тособуз бар. Ооба. Куда тосушат. 2000 сом саат эртең менен 8де, 9да келишет, түнкү саат 10дорго чейин. Ооба. Ушинтип, бул көлдүн түндүк, ай, түштүк жээгиндеги ушундай эс алганга боз үйлөр, ушундай шарттар бар. Келип эс алып, сразу эле киргенде эле күн чыгыш жакка бурулуп туруп, Кубанованы издесеңер, как раз ушул жак, бул ушул булуң жакта деп кой.